Баарына салам! Окутуу Филмске кош келдиңиз. Бул жерден биз кино жана мультфильмден алынган англис тилиндеги кызыктуу фразаларды талдайбыз. Бул видеобуз Back to the Future же Кайрадан келечекке деген таанымал тасма жөнүндө болот. Сизди көпкө кармабай, тезирээк фразаларга өтөлү. Биринчиси: in a row. I believe that makes four in a row. Бул фразаны биз катары менен же биринин артынан бирин деп которсок болот. Мисалы: He drank three cups of Максым in a row. Ал катары менен үч стакан максым ичти. Же башка бир мисал: Our team is the champion 3 years in a row. Биздин команда 3 жыл катары менен чемпион болду. Кийинкиси: nutcase. He's a real nutcase. Бул сөздү биз акылсыз же келесоо деп которсок болот. Мисалы: Don't play with Айбек, he is a real nutcase. Айбек менен ойнобо, ал такыр эле акылсыз. Кийинки фраза: on my way. Yeah. On my way. Бул фразаны кыргызчага жолдомун деп которсок болот. Бирөөгө жолго чыкканыңызды же баратканыңызды айтуу үчүн ушул фразаны айтасыз же болбосо толук сүйлөм түзсөңүз дагы болот. Мисалы: I am on my way to school. Мен мектепке баратам. Кийинки фраза: nuts. This is nuts. Бул сөз жөнөкөй, баардыгыбыз билген эле жаңгактар деп которулат, бирок анын башка мааниси дагы бар. Экинчи мааниси: жиндидей же акылынан адашкан. Мисалы: Are you nuts? Жинди болдуңбу? Кийинки фраза: wait a minute. Wait a minute. Wait a minute, Doc! Бул фразаны кыргызчага бир мүнөт күтө тур деп которсок болот. Мисалы: Wait a minute, where are you going? Кое тур, кайда баратасың? Эми жыйынтыктайлы. Өткөн фразаларды жакшыраак эстеп калуу үчүн аларды дагы бир сыйра кайталап коелу. In a row — катары менен, nutcase — акылсыз, on my way — баратам, nuts — жиндидей, wait a minute — кое тур. Видеобуз аяктады. Лайк, комментарий жана катталуу жөнүндө унутпаңыз. Биз менен кино көрүп, англисчени үйрөнүңүз.